Техникалык коопсуздук боюнча жумушчулардын коопсуздугуну, иштеги кырсыктарды болтурбоодун алдын алууга иш чараларды жүргүзүп турабыз. Жумасына бир жолу, айына бир жолу жумушчулардын баардыгын чогултуп, инструктаж өтүп, журналдарга кол койдуруп, иш алып баратабыз. Курулуш учурунда техникалык кыйынчылыктар бул иште тоолуу аймактарда жайгашкандыгы үчүн жолдор, аба ырайы бир аз жаан чачын болгон мезгилде кыйын болуп атты. Анан калганы бүт баардыгы техникалар, өзүбүздө ар кандай, ар түрдүү техникаларыбыз бар, ошолор аткарат. Жумушчулар жакшы, баардыгы иштеп атышат. Иш жүрүп жаткан участкаларда коопсуздук чараларын колдонуу: биринчиден, ошол кийим кечелери, бут кийимдери, баш кийим, коопсуздук ремендерини, ошолорду карайбыз. Анан ошол жерге барып, өзүбүз контроль кылып, үстүнөн.